Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, амансыздарбы? Алдымда Ошто чоң университеттердин биринде архитектура тармагынан сабак берген агайыбыз учурда Москвада, мындан бери 4-5 ай алдын. Ушул стройкага кызыккандар болгон болсо, компьютерди кичине түшүнгөндөр болгон болсо, ушул чакан курстарыбыз бар. Ушул курстарыбыздан окуп, 100 000ден 150 000ге чейин иштесеңиздер болот, жумушка жайгаштырам деп ролик тартканбыз. Общий мындай айтканда, бир 40тай адам окуптур, 35тейи уже иштеп атыптыр, жакшы эле айлыктарды алып. Комментарий күтүп калам, жазып коесуздар. Анан буюрса, агай дагы курсуна старт берүүнүн алдында турат экен. Кайрылсаңыздар болот, чалсаңыздар болот. Аялдар, жигиттер, полный окуганга мүмкүнчүлүктөр бар экен. Бул тармакта азыр аябай адам керек дейт да. Москвада негизи стройка бүтпөй эле койду, билесиздер. Кыскача бир маалымат бере кетсеңиз өзүңүздөн. Кыскача, инженер ПТО курсубузга чакырабыз. Инженер ПТО курс кыздарга дагы, балдарга дагы, разница жок, баардыгы үчүн. Курсубуз бүткөндөр үчүн сертификат дагы даярдадык биз. Сертификат, бул инженер ПТО курсунда биз чийме чийишти, документ даярдашты, курулуш, ушул кесипте иштеп кеткени баардык жашына программабыз бар. Ошолорду, программабызды бир ай, 1,5 ай ичинде үйрөтүп, жумушка киргизип, жумушка дагы жардам берип, жакшы бир айлыктарга жумушка киргизгенде жардам беребиз. Результат менен до конца жакшы иштеп кеткенге чейин биз программабыз түзүлгөн. Эгер нөлдөн ушул компьютерга түшүнүгүм жок дегендерге дагы атайын өзүнүн курсу бар экен, ага дагы катышсаңыздар болот. Ишиңиздерге ийгилик! Агайдын Инстаграм или мен номерлерин белгилеп койгон болом. Жакшылык күндөргө жолугуп жүрө берелик. Группалар менен таратып коюңуздар, контакттар менен. Инстаграмдан дагы кыскача роликтер тартып чыгара бермекчибиз, андыктан биз менен чогуу болосуздар. Каналга катталып кетиңиздер. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум!